Электр энергиясы жашообуздун ажырагыс бир бөлүгүнө айланды, жашообузду жеңилдетти, ыңгайлуу жана жарык кылды. Карачы, түнкүсүн да баары жарык, жаркырайт. Энергияны каалагандай пайдаланып жатабыз. Бирок бир мүнөткө эле ойлонуп көрөлүчү: электр энергиясы жок болсо, эмне кылат элек? Кайдагы ыңгайлуу жашоо? Караңгы. Жада калса колубуздагы телефон дагы электр энергиясыз иштебейт. Бир лампаны күйгүзүүнүн артында канча деген түйшүк турат, баркын билеличи. Энергия менен камсыздап жаткан сууларыбыздын баркын билели. Ысыкта, суукта, биз уктап жатканда да кызматта турган энергетиктердин дагы эмгегин унутпайлы, жардам берели, энергияны болушунча үнөмдүү пайдаланалы. Ар бир үйдө жарык жана жылуулук болсун.